Ассалому алейкум, туугандар! Мына сатуудагы кезектеги тортой, Уларбек акенин тайы экен бул дагы. Уларбек эке, бир маалыматын бериң кыскача. Айта бериңчи, жашынан баштап. Жашы 1 жаш. Порода местный, бишкектики. Бишкектик, э? Буту колу иши жакшы, таза буту колу. Бою канча бар, өлчөгөнсүзбү? 47, 48 бар го. 1.47, 1.48. 1.47, 1.48 чыгат, э? Ден соолуктары, ичип жегендери жакшы, э, тайдын, э? Буюрса, ай, жаныбар, этият бол, жээним, жолго чыгып кетпе. Кашказы жок экен, туугандар. Арткы эки бутта агы бар экен. Тайды бир жакшылап көрөсүңөр. Азыр мен баасын да сурап берем. Моюндарын алып жүрүшү өтө жакшы экен, өйдө алып жүрөт экен баштарын. Ден соолугуна, буту колуна жооп берем дейт. Уларбек эке, баасы канча болот мунусун? 160. 160, э? Кеми барбы? Кеми бар. Баасы 160 экен, туугандар, кеми болот дейт. Доставка кылып бересиз, э? Доставка кылып беребиз. Кимге жакса, байланышка чыга бересиңер. Мына сатуудагы ушул 1 жаштагы торутай болду, туугандар. Бул чийилген ички кашказы бар окшойт, э? Бияка бурчу, жээним, кашказын көрсөтөйүн. Бар экен, э? Белинип билинбес, узун ничке түшкөн кашказы бар экен, туугандар. Арткы эки бутак. Ай, жаныбар, моюндары өтө сонун экен. Баасы айтылды, туугандар, маалыматтар айтылды. Кимге жакса, номерлерине байланышка чыга бересиңер, туугандар.